Ассалому алейкум, достор! Атым Илимбек, 18 жаштамын. Азыркы убакта Full группасында окуп жатам. Мен айтиге 10-классымдан бери эле өзүм кызыгып келчүмүн. Ага кошумча мен байкем дагы кызыктырды. Кара жумуш кылып жүргөндө ойлойт элем, мен чоңойгондо кандай мындай кара жумуш кылбай эле же паракка ручка менен жазуу боюнча или ноутбук менен иштөө боюнча акча тапсамбы деген ой болгон. Ошол себептен мен айтини тандадым. Бул Motion окуу жайын Инстаграм аркылуу көрүп калдым. Комментарийга өзүмдүн номеримди жазгам. Жазганда мага Жанар эже байлашты. Ошол Жанар эже айтчу боюнча толук кичине маалымат берди. Ошол маалыматты алдым. Алгандан кийин эле ушул шаарга келип окууга тапшырдым. Биринчи бул жака келип, Жанар эже менен сүйлөшүп, Жанар эже аркылуу ноутбук алгам. Мен бул Motion Web IT компаниясына келишимдин себеби, бул жакта кыргызча жалпак тилде түшүндүрүп берет экен. Ошон үчүн мен бул жака келип окуп калдым. Өзү негизи менде орусча жок болчу, ошон үчүн ушул жака келип окудум. Окуу процесси, мен башында келгенде кыйналдым, түшүнө албадым, кыйын болду. Азыркы убакта өтө жакшы, өтө сонун. 5 жылдан кийин бир компаниянын жетекчиси деп элестетем. Мен эмне үчүн университет эмес, курсту тандадым? Себеби курста жаңы метод менен окутат экен, ал университетте эски метод менен. Более менее бизге жаңы метод менен окуган өзүбүзгө ыңгайлуу. Бул курсту айтиге кызыгып, бирок окуй албай жаткан адамдарга сунуштамакмын.